Бүгүн той кандай сонун салтанат! Булак тойду көрүп жатат чар тарап. Колдо болсо аянбайлы калайык, байлыгыңды басып жатпа чалкалап. Таласымдын кулунусуң, азамат, ден соолукта жүрө көргүн саламат. Жаратканым сени дайым колдосун, жүрөктөгү ырлар сага баратат. Эл оозуна илинип кетпей жүргүн, турмуштун таттуулугун барктай билгин. Атың затыңа жарашкан азаматсың, Гүлнар эжем жазды эле деп эстей жүргүн. Ден соолугуң ар дайым болсун бекем. Турциядан сага ысык салам берем. Жашооногу жардыларды кубандырган азаматты кандай эне төрөдү экен? Айдаган ак тулпарың бузулбасын, ар дайым күлүп жүргүн, жүзүң жансын. Азамат, жарыңа да угузуп кой, билесиңби, бул саптарды таңкы саат 4тө жаздым. Азамат, эл сыймыгы боло бергин, ар адамдын купулуна толо бергин. Кудайым сактаса экен кырсыгынан, кыргыз элдин алтын уулу боло көргүн. Бул ырларды жүрөгүңө сактап койгун, жүрөгүмдүн төрүнөн мен таптап койдум. Байкоосуздан Ватсаптан өчүп калат, ак баракка түшүрүп сен сактап койгун. Арнадым чын жүрөктөн бул саптарды, азамат, сага арнаган ырым болот. Суук көздөн сактаса экен Кудайым, алтын башың аман болсун ылайым. Кыргыз элиң сыймыктансын сен менен, оорубагын жараткандан сураарым. Азамат, узун болсун өмүр жашың, артыңдан из калтырсын алтын башың. Каалаймын чын жүрөктөн каалоолорду, Гуля эжең сага арнап көп сап жазды. Балдарың эр жетилип чоңойсо экен, сени тартып эл адамы болор бекен? Ак баракка түшүрдүм бул саптарды, жакса эгер, мен бактылуу болор элем. Мени дайым эстей жүргүн, сураныч, мага дагы тартуулачы кубаныч. Ата энеңдин, балдарыңдын жанында сени менен сыймыктанып турабыз. Ден соолугуң ар дайым болсун бекем. Турциядан сага ысык салам берем. Бактылуу үй бүлөнү толуктаган азаматтын алган жары ким болду экен? Кандай бактылуу жар болдуң экен? Кармашкан колуң дайым болсун бекем. Калкыңа талыкпастан эмгек кылган, журт суктанган элдин уулу.